Чабат экен. Жети Кызыл Суу. Экинчи номер менен Датка Карымбеков Жакыпбектики экен, Жайлыбеков Чубак даярдаптыр, Аскар чабат, Нарын. Үчүнчү номер менен Фэнтезис Ас, Фэнтези Ас. Меники чыгат азыр. Хасанов Канаттык экен. Төртүнчү менен Антенна Аттокоров Алмазбектики экен, Алмазбек даярдаптыр, Алмазбек чабат, Ысык Көл Бактуу Долоноту. Бешинчи менен Падышах Бейшенбаев Кадыркулдук экен, Тап Бето дейт, даярдаганы Бета экен, Бека чабат экен, Ак Суу. Бета, Бека дейт, Ак Суудан экен. Нооруз алтынчы номери менен Мыктыбеков Таалайдык экен, Таалай даярдаптыр, Таалай чабат, Ысык Көл Бактуу Долоноту. Таалайдын баарыңар билесиңер, Мыкынын уулу. Патриот дейт, Исабеков Жаныбектики экен, Бакыт даярдаптыр, Аскат чабат, Жети Саруу Бозулан. Сегизинчи номер менен Конезавод Элдияр, Акматов Өмүрбек даярдаптыр, Ардак чабат, Тоң Элдияр конезаводунан экен. Ошону менен сегиз баш 1800 метрге бир айлампа, бир айлампага кетет ошондо. Квартал стройдун атынан сен, Квартал стройдун атынан сен план. Тай жорго, мынакей. Лагерь буюрса бир айлык кудай буюрса. Отура турасыз, ким? Көргө аласыз. Жорголорду кетирип туруп, андан кийин ушу демирчи болгондорду айтып баштайлы. Бүгүнкү демирчилерди азыр могу жорголор старттан өтсүн. Могу жерден өткөндөн анан демирчилерди баштайбыз. Кудай буюрса, айтып баягы эле Чубак үчүнчү, экинчи, алтынчы, сегиз, жети, бир, беш, сегиз баш жолу кетти. Бүгүнкү жорго күнүнө мынакей демирчилерден айтып баштайлы. Демирчи болуп бүгүнкү Бирдеме сүзүп таштабайбы? Бүгүнкү ушу жорго күнүнө демирчиликтен баштайлы. Кудай буюрса, мынакей ушу демирчи болуп жорго федерациянын президенти Асанов Канат 300 000 сом берип атат. 300 000 болуп Асанбек ата жылкы чарбасы 500 000 сом берип атат. 500 000, 500 000 сом. Канат өзү 300 000 берип атат. Биздин Касымов жигитибиз бар, Бишкектен билет, бул 5000 доллар берип атат. Мынакей, доллар. Аден Групп, Аденова, Квартал, Талипова Асыл берип атат. Бексер Групп, Бексер Спорт, Сергей Быковский берип атат. Василий Николаевич 25 000 берип атат. Айвар атында 100 сом берип атат. Бердибек аксакал 20 000 сом берип атат. Демирчилерди ушинтип айтып туралы, демирчилерге кол чаап туралы. 300 000 берген киши 500 000 бергендер 500 000 доллар берсин, ошентип жорголор өсө берсин. Айбек мырза 110 000 берсе, эндиги жылы 110 000 доллар берсин. Ошентип ар бир 110 000 сомдор долларга айлансын. Ошондо жорго өсөт. Жоргону өстүрүш үчүн акчалай каражат керек. Акча болсо, жорго өсө баштайт. Кудай буюрса, мынакей, азыр бул жерден башкы калыстар карап, кайра эле экинчи, үчүнчү ата баланы, ата баласы биринчи келип, атасы экинчи келип калды. Күч атасын тааныбайт деген ушул. Мына, азыр айтпай кое туралы, ким биринчи, ким экинчи келди, айтпайлы. Калыстар чечкенден кийин гана айтабыз. Калыстар чечип бергенден кийин айтабыз, ким биринчи, экинчи, үчүнчү келди. Микрофон рация менен. Жок, жазылган да: биринчиге мынча, мыштыга мынча, мынага мынча, үчүнчү, төртүнчү деп айтып. Элге маалымат. Төрттөн баштайлык. Патриот, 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 Исабеков Жаныбек Токтиев Шапкат аке тапшырып атат байгени мынакей. Туруп туруңуз, э. Үчүнчү болуп Бозулан Канизоват Элдияр, экинчи болуп Хасанов Канаттык экен, президент федерацияныкы. Биринчи Датка. Датка. Карма, карма, ошо туруп, 4кө түшөбү? 34кө тапшырып. Мынакей, Токке тапшырып атат Шапкат. Чоң демир бүгүнкү 5000 доллар деле оңой. Шапкат аке чубак өзү чыгып алыптыр, баласы чыгыш керек болуп, чубак. Товарищ фотограф. Баласы биринчи келген. Это его место. Это его место. Так, вот это общее фото сделайте с этими сертификатами. Датка, Датка, кудай буюрса, мынакей, Чубак Карыбеков Жаныбек жакып кеттик экен. Мындай эле келиң. Жаныбеков Чубак даярдап, Аскар чапты. Нарын, Нарында мынакей, бүгүнкү күндүн тийиши да жакшы. Бүгүнкү чабандестердин да жаркырап, маанайлары жарык болуп турганын карагылачы, күндөй болуп. Господин Коваленко, лошадь тоже. Толкугандары Ысык Көл толкуп атты эле. Айбар Ысык байке, Көлдөн жакын. топтор берди мынакей, кудай буюрса. Кунан жоргону даярдай берели, кунан жоргону, кудай буюрса. Бүгүнкү Датка бетчиси аз мынакей, экинчи болуп Бозулан, үчүнчү, төртүнчү болуп Патриот. Төрт байгелерди айтабыз азыр эмесин, кудай буюрса. Улыбайтесь.